Ата бабабыздын наркын, салтын сактап, Айкөл Манастын осуяттарына таянып дейт. Бизден ата бабаларыбыздын наркы менен салтында кумар ойыны бар беле. Ата бабаларыбыз кумардан пайда тапкыла деп айтты беле. Кумардын түбү чыр деп айтып келет кыргыз илгертен баштап. Кумардын түбү чыр деп. Мына биздин ата бабаларыбыздын наркы салты ушундай болгон. Акылбек мырза кайра айтып атасыз, Таиландда, Филиппинде, Баланчыда 400 миллиондон пайда табат экен деп. Ошол пайда таап аткан мамлекеттерди жараткан тарабынан жазалап миллиарддаган долларга чыгашага келтирип атат. Суу басып атат. Жер титиреп жок кылып атат баары. Ошондой болгон арамдык бар жерде эч качан береке болбойт. Алардын тапкан акчасын эсептебеңиз. Алардын жаратылыштан тарткан чыгашасын эсептеп көрүңүз. 320 миллион ковид калдык деп атасыңар. Ал ковид калганыңарды кыргыз элин көргөн жок. Кошто турган Өзбекстан 10 миллион доллар алды дагы, ЭВЛ чыгара турган завод чыгарып койду. Аны 20-40 эсе актады бир жылдын ичинде. Силердин алган акчаңардын дайын өзүңөр да билбейсиңер. Сиз айтып атасыз, азыр деле казино ойноп атат. Демек силер алсызсыңар. Силерде мыйзам иштебейт. Кыргызстанда казиного уруксат жок. Ошол өкмөт башчымын деп отурган киши айтып атат, казино ансыз деле ойноп атат дейт. Тыйбайсыңар ойноп атса. Экинчиден, ар бир кесилишкен көчөлөрдү караңыз. Меф, Баланчы, Гидрант деп жазган рекламалардын наркотиктер ачыктан ачык сатылып атат. Муну карабайсыңар. Айтасыз, бир да кыргыз кирбейт ал жерге деп. Бир да диплом сатылбайт деп турат Кыргызстан.